Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыз, Мээрим айым? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Азаматсыз, кызым, азаматсыз. Жакшы. Жалпы кыргыз элинин атынан жана өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктаймын. Алтын медаль ала албай калдым деп эч капа болбоңуз. Сиздин келечегиңиз али алдыда. Чоң рахмат. Дүйнөнүн чар тарабынан келген спортчулардын, мен деген дүйнөлүк чоң держава мамлекеттердин арасында күмүш медалга ээ болуу дагы, бул дагы өтө чоң ийгилик. Кудайга миң мертебе шүгүр келтирели. Ооба, чоң рахмат. Сиздин күмүш медалиңиз Кыргызстан үчүн алтын. Рахмат. Жаңы Кыргызстанды курууда мына силер ушу тарых жаратып жатасыңар. Сиздин бул ийгилигиңизге биз, жалпы жумурай журтубуз, маңдайыбыз жарыла сүйүнүп, кубанычыбыз койнубузга батпай турган чагыбыз. Олимпиаданын күмүш медалына ээ болуу да силер үчүн оңойго турган жок, анын баарын көрүп билип атабыз. Аны сиз жон териңиз менен сезесиз. Биз сиздин баардык кармаштарыңызды демибизди ичибизде катып, бир мие тиктеп карап отурдук. Рахмат, мен да болгон күч аракеттин баарын жумшадым. Сиздин колдооңузга жана элимдин колдоосуна терең ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат. Бул жеңиш жеке сиздин жан үрөгөн мээнетиңиздин, сиздин машыктыруучуларыңыздын калыкпаган эмгегинин акыбети десем дагы болот. Машыктыруучуларыңызга дагы терең ыраазычылык билдиремин, менин атыман салам айтып коюңуз. Макул. Кыскасы, азаматсыз. Чоң Балким, рахмат. сиз азыр сезбей жаткан чыгарсыз, бирок сиздин бүгүнкү жеңишиңиз Кыргызстандагы эле эмес, дүйнө жүзүндөгү күрөшкө кызыккан секелек кыздарга, жаш спортчуларга чоң дем, мыкты стимул болуп бердиңиз. Мээрим эжемдей болобуз деп, Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө канчалаган кыздар спорттун бул түрүнө кадам таштоосуна себепчи болуп каларыңызга мен ишенемин. Эй, Кудай буюрса. Азаматсыз, кызым. Биз сиз менен дайыма сыймыктанабыз. Эми аман эсен ата мекениңизге келип алыңыз. Кыргыз элиңиз сизди чыдамсыздык менен күтүп жатат. Биздин спортчуларыбыздын баарына салам айтыңыз. Сизден кийинки мелдешке чыга турган балдар, кыздарыбызга жеңишиңиз жугуштуу болсун дейли. Амин, айтканыңыз келсин, Кудай буюрса. Бар болуңуз, кызым, сизге чоң рахмат. Биз мамлекет тараптан бар күчүбүздү спортчуларга жумшай беребиз, жардам берип келгенбиз, дагы да бере беребиз, дайыма колдоп турабыз. Сиздер жыйынтык бере бериңиздер. Ооба, дагы бир жолу сиздерге чоң рахмат. Бизди мурда Токиодон кийин да аябай чоң жардам көрсөтүп, жакшы белектерди бергенсиз. Ошол үчүн дагы азыр дагы бир жолу терең ыраазычылыгымды билдирип кетким келет жана ошондой эле күйөрмандарыма, элиме, сизге да ошондой эле чоң рахмат. Рахмат, жакшы. Азаматсыз, аман эсен келип алыңыз. Мейлиңиз, ден соолукта болуңуз. Баардык спортчуларга салам айтыңыз менен. Макул. Жалпы кыргыз элине. Сак саламатта болуңуз.